Ушул Сеномед медклиникасынын Инстаграм баракчасына 2,5 жылдан бери подписан болуп, күнүгө стористерин, страницасын күнүгө карап жүрчүмүн да. Келип дарыланып жатып, бүгүн чыгып кетип жатам. Ушунун негиздөөчүсү, ушул клиниканын негиздөөчүсү Шайлообек Үркүнбаевка абдан ыраазыбыз. Аябай жакшы экен, бизге жакты. Профессор Талантбек Орозкуловичке дагы абдан ыраазыбыз. Бизди тейлеген медперсоналдарды, прям жөн эле өкмөткө тендерге коюп туруп утуп келгендей болгон медперсоналдар иштейт экен. Ушунчалык тандалып келгендей болгон, камкорлук менен кылган мамилеси, ар бирибиздин көңүлүбүзгө караган, карап жасаган мамилеси абдан жакты. Ушул өзгөчө Нурзина менен Улжан эжеге абдан ыраазыбыз, абдан ыраазымын. Аллах ыраазы болсун аларга. Фитобочкадагы иштеген кызга, массаждагы иштеген кызга, дем салган молдокебизге. Кайра келүүгө Кудай Таалам насип кылсын. Мен уже ниет койдум, кайра обязательно келем деген ниет койдум.